Козу Тиштер Эсенгул уулу Талантбек, Нарын, Атаман, Туман, Конор деген үч кочкор менен келсеңиздер маңдайга. Андан кийин Кайыпбек уулу Тимур даярданып турсун. Башталды. Атаман, Туман, Козу кочкорлор башталды. Конор деген үч кочкор. Нарындын козу кочкорлору. Козу кочкорлор тиштерин көрсөтпөсөңүздөр. Чүйдөн. Эми азыр эми Конор, кыйын Конор. болуп атат. Үч кочкор. Конор могу? Эй, биринчи Атаман кайсы? Стойкасынан Атаман эле. Атаман бери алып келсеңер. Атаман жоон экен. Түз кармап, боюн союн ар жакта жактан көрсөтпөйсүңөрбү? Артты карап, куйругун көрсөткүлө, тиштерин көрсөткүлө. Ачыр, брат, ачыр. Атаман кетти, Атаман эмеге бар, метрге бар. Жара эле экен. 4-5 күн бар экен. Атаман метрге, Атаманды метрге тарткыла. Болду, кет. Бул Туманбы? Туман кайсы эле, дос? Туман. Андан кийинки Конор, э? Атаман кетти. Конор, Конор, Конор. Атаман тартылып, эскер келгенден кийин тартсаңар, шашпагыла. Бирок тартпастан кыймылдасаңар. Кайыпбек уулу Тимур кийинки тарап турган Жамгыр. 83,5. Эки кочкор бар экен. 83,5. Жамгыр менен бир эме сонун калган го жамгыр жаап атканда. Коя турсаңар, коя тур, коя тур, ошо тура турган, тура турган, сетилер уктап калсын. Кайыпбек уулу Тимур. Каяктан келген булар өзү? Тиштерин көрсөтпөгүлө. Нарын шаар түйү каяктан дейм кочкор. О, тиштерин көрө берип атат тиги эмеге. Ошол жакта туулган. Бул жакта туулган. 94. Бою 83,5. Бою 80 канча болду? 83,5. Мунуку да 83,5. Атамандын бою канча болду? 83,5. 83,5. Весичи? 94. Могун салмагы 94 Атаман чыкты. 94. Андан кийинки Туман. Тумандын веси? 83 бою. Мунун 83. бою 83, Туман. Могу Тумандын бою 83. Вес 83. Салмагы оор чыкса керек. Салмагы. 97. Салмагы 97. Ана Туман. Конор канча чыгат экен? Чыгарып берсин азыр. 83,5. Андан кийинки Мунун бою да Конор. 83 экен. Конор. Туруш өзү Конор Конор экен, а 83 формасы. жарым. Бою 83,5. Бою. 83,5 веси. Конор. Канча болду? Эй, вес канча болду, айтпайсыңарбы? 82. 82 Конор. Бою 80, салмак 82. Жамгыр, Так, жамгырдын боюнча эле билеми. Жамгыр кайсы, алдыңбы? Жамгыр ушул. 78. 78. 78 жамгыр. Жамгыр деген кыз болчу. Жаш окшойт, э? Жамгыр. Веси? Кыркылган эмес, эмесин чыгарасыңар. Жамгыр мендеkin. Жамгыр 63. Оо, жүнүн чыгарып койсоңуздар, эмеси барлардычы. Мен бою канча чыкты могу? Чыгарасыңар. 90. Пока эң бийик бою. Могу каяктын кочкору шеп? Чыгарып койгула. Чоң кочкор жок. Каяктан келген кочкор? Кочкордон? Канча болду мөндүрдүн бою? 90 болду. Мөндүр 90. Могу жамгыр, мунусу мөндүр экен. Бешинчи кочкор. Пока эң бою бийик ушул. 90. Бою 90. Жамгырдын весин айтпаңар. 82 деди го. 90. Бою 90, весин айтсаңар. Мунуку? 95. А, 500 83. мындан да чыгарасыңар. Мукашев Адилет, Нарын. Канча чыкты салмагы? Мукашев Адилет. Андан кийин Жүнүн алып салгандабы? Максат. Ушу жүнү менен 95 500 чыгыптыр. Мукашев Адилет. Мукашев Адилетти? Дубай. Красавчик. Дубай. Мынау красавчик. Экстренин көрсөт, э. Дубай дейт. Андан кийин Малыш кана, Малыш. Бияктан чыгарып коюшат жүндөрүн. Ой, чыгарат бияктан. Эй, Малыш кана, Малыш, Малыш. Бой 87 го дейм. Же 88. Же 90да чыгып кетет. Тишин ач, тишин ачып көрсөт. 87, 86,5 экен. 86, 86, 86 деп коелу. Тиши жакшы эле. Токко де. Мендир, Дубай. Дубай, малыш. Эй, Дубай канча болду беси? Эй, Дубайдын 86. Дубайдын 86. 86 сантиметр. 89 500. 89. Бектен Алиев Максат. Даярдана бергиле. Бектен Алиев Максат. Бектен Алиев Максат, чыккыла. Бектен Алиев Максат, Сары-Өзөн. Кулагы 21, 20 вообще. 20 окшойт, а? 80 ровно. Бою 80 экен. Малыш 80. Малыш 80 сантиметр. Бектен Алиев Максат, Сары-Өзөн. Андан кийин Мукаш. А, Нарын, Хантеңир. 71 500. Малыш. Малыш канча болду? 71 500. Бою 80. Алдын ким? Бектен Алиев Максатсызбы? Оо, 82,5. Мукашева, Нарын, Хантеңир экен. Бектен Алиев Максат ким? 82,5. 82,5. Бектен Алиев Максат, э? 72 500. Бектен Алиев Максатпы? Сары-Өзөн. Сары-Өзөн, Сары-Өзөн. Беси 72 500. Бою канча болду? 82. 82 болду. Мукашев Хантеңирден башка экен дедиги. Если метр канча болду Хантеңире? 78. 8 айлык кыз. Бою канча болду? 78. Хантеңири. Мукашев Нарын. 70 ровно. Хантеңири вес 70. Хантеңири вес 70. Даярдансын Жумакулов Бейшен, Нарын, Байсары. Байсары, Байсары. Мукашев, а, Нарын, Хантеңири деген кетти. Мукашев, Хантеңири. Бейшен, бир кочкор, Байсары чыкпай келбейсиңер, эй, Байсары. Андан кийин Рысбек. Ана күттүргөн Байсарын көрөйлүчү. Курзак, Береке дегенде даярдасаңар. Байсары, Жумакулов Бейшен, Нарын, Байсары. Жумакулов Бейшен. 10 номер. Жумагулов Бейшенбек. Байсары. Козгоз, коз түштү. Байсары бирөө, Бейталиев Рысбек, Нарын. Коз түштөнбү? Эки түштүн брат. Бейталиев Рысбек, Нарын, Дерзак, Крузак, эки, экөө. Эй. Эй, Дерзак кайсы? Дерзак кана? Муунат азыр. Унутуп кетпесин. Байсары. 77. О, 87. Байсарынын эси канча болду? Бою 87. Байсарынын бою 87. Оо, Берзак, Берзак эме экен. Курзак. Байсарынын эси 87 боюна. 88. 87, 87. 88. Бою дагы беши да 87 экен. Эгерки Байсарыныкы. Төрт Рысбек. Берзактын боюн айтып койгула. 88. Канча? Горбонос да бар экен, эй, ушу кочкордо. Горбонос. Вес, 87 боюна. 87 килограмм. Курзактын бою 83. 83. Бою. Вес 90 боюна. 90 килограмм. Бердикулов Төлөнбек. Береке даярдан, Рыскелди Бакыбек даярдангыла. Азыр Бердикулов Төлөнбек. Берекеби? А, разрез сонун экен, э. Мощный экен разрез. Аты Бөлөк экен, Рыскелдиев Акылбек, Асылбек. Рыскелдиев Асылбек андан кийин. Бердигул Төрөнбек, Береке деген бар. Береке деген кочкор сразу Бул эме. линия кайсы? Керместин баласы. Прямой баласы керек. Ооба, Береке бар, эме бар. Кет. Керместин баласы. Андан кийин Фарис байке баягы кочкорго эле окшош бекен. Молодойдун баласыга куйругу дагы, өңү дагы, куйруктун формасы дагы. Не? Тишин көрсөтүп койсоңуз. Анча көтөрбөйбү, анча. Жер дейт. Кот. Макул. 84. 84. Берекенин бою 84. Эки тишке кирет экен, шеф, эки тишке апара алдыгыны, эмени, гербке. Гербти эки тишке апарабыз. Мощный экен эми. 89 ровно вес. Берекенин боюн айттыңарбы? Береке могул, Адет байке. 84 болду мунун бою. Бою 89. Бою 84, салмагы 89 бу? Разрез моңдо шекте турган. Салмагы 80. Формасы идеал түшкөн да. Көрүнүштөр мерсин эмблемасы. Салмак. Кайра тартып алдыгыны, Берекени. Берекенин бою канча болду? 84, бою 84, салмагы 89. Шашпагыла, бою. Ооба. 84пү? А, болду. 89, ровно. 99? 89. 99, э? А. А, болду. 10 килограмм. Ашыра Кожоев Мурат. АТБ Болотбек уулу Бакытбек, Металлист Өмүрбек, даярданып турсаңыздар. Азыр Кожоев Мурат. Жок экен, крышкасы жок экен. Оо, бумер. Болотбек уулу Бакытбек даярданып турсун. Асыр Кожоев Мурат бою. Ашыр Кожоев. Бою 80, бумер 80. 80, бою 80, веси салмак. Салмагы канча? 83 500. 83 500. Бумер кетти. Болотбек уулу Бакытбек. Болотбек уулу Бакытбек, тишин көрсөттүңөрбү? Ооба. Эмне? Бетман, давай, Бетмандын боюнча эле канча болуп экен, көрөлү. Ооба, ат койбой, ошо Бетман бойдон калсын. Бетман бою 87. 87, вес. Бою 87 чыкты. Болотбек уулу Бакытбек. Тараза жакшы экен бул, тараза. Мамбетали Өмүрбек. Жаңы жасап. Абдашы Жолдошбек Атамбай, Жаныбек Атай, Нарын. Мамбеталиев Өмүрбек, Абдашы, чыгып койсоңор, келбейсиңер, тиштериңди соттоп тияка тура бергиле. Андан кийин Жолдошбек Асан Атамтай. Вес 111 ровно. Я 111 ровно. 111. Мына оор. Молодец, Бетман. Аты жок экен. Ат башы башкайым, аты башкайымды, башкайымды кетти, давай. 80 го дейм. Салмагы 80 го. Өмүрбек Жолдошбаев Атамтай, Нарын. Келгиле маңдайга. Тиштерин көрсөтө бергиле. Салмагы 80 го деп Андан койду. кийин Жаныбек Атай. Нарын. Өтө экен, э? Жаныбек Атай. Бою. 84 жарым бою. 84 жарым. Баш кайымды 84 жарым. Бою. 80 чыкса керек экен. 84 жарым. Ами 67. Баш кайымды дейт. Ha. 67 дейбир. 67 ровно. Вес. 67. 67. Вес 67. 67. Эми ого кичине топурак сөөп коюш керек экен да уже. Же ары бет оодарып коюш керек экен. Ататайга сеники. Алды. Атабек атайды экен. Канча болду? Evet. 81. 81. 81. 81 бээ. Титаник 81. Титаник. Өтө красавчик деген көрөбүзчү ошону. 86 вес. Атантай менен бул атайдыкы экөө турбайбы, э? Экөөнүн тең аты жок экен. Дүйшөналиев улук даярданып турсун. Титаник 86 вес. Титаник 86 жазып атасыңарбы? Муну сатып аласың. Жаныбек Атантай кетти. Дүйшөналиев улук. 84 деп берсин. Daha bırak koşam aldım dedi bu. 84 бээ, 84. 84 бээ. 84. 84. Коё турчу, беке, коё, токтоп тур азыр. Сала бер беске, сал. 84. 76 ровно. Атай. Стоп тур, стоп тур, атай. Канча болду? Так, могу кочкор бою 84. 84. Бою 84. Бою 84 болуп тур мурку. Веси чи? Дүйшөналиев улук кара кочкор. 76. 90 ровно 90. Коё тур, коё тур, коё Опа, тур. мына аталмашты. 76 500. Дүйшөналиев улук кара кочкордун бою канча болду? Бой 90. Даярдансын, 90. 2,90 болду бойду. Ийгилик. Кара кочкордун веси. 92. Дүйшөналиев улук. Дүйшөналиев улук. 92. Дүйшөналиев улук. Сапарбек Алмас Ийгиликтен кочкор менен келди. Тишин жакшылап ачсаңар. Боо кандай партия? Сапарбеков Алмас. Андан кийин даярдансын. Ийгилик дейт, Ийгилик. Юсупов Надырбек Керемет аттуу кочкору менен даярдансын. Кенан Керемет. 90 ровно 90. 90, 90. Ийгиликтин бою 82. Ийгиликтин бою 82 дейт. Ийгиликтин бою 82. Халметованы чакырбайсыздарбы метрикага көлдүк? Юсупов Надырбек Керемет. Международный всегда ошо турат да. Халметова, эгер өзүңүз келген болсоңуз, бир аз бойго тартыш боюнча сабак өтүп кетишиңиз керек экен. Юсупов Надырбек кочкор кличка Керемет. Керемет деген кочкор чыкты. Тустун прямой баласы дейт. Туз. Следующий Султангазиев Рысбек. Туздун прямой баласы дейт. Тилековадан алганбыз. Султангазиев Рысбек. Туздун баласыбы, Тилековаданбы? Тилекова, мына кочкоруңуз. Калыбеков турбайбы. 86. Туздун 86 баласы. Бээ. Туздун баласы. Бою 86. Керемет бою 86. Султангазиев Рысбек. Йоу. 86 500. Могу эми мындай чочуп калыптыр. 86 500. Тилековага окшоп карабайсызбы, мындай жумшак кармап үйрөтүп. Пантера. 86 500. Калыбеков Пантера. Тишин көрсөтүп койсоң. Пантера. Тишин көрдүңөрбү? Пантера. Куйрук жакын капталдан оңдон солдон. Пантеранын бою. Кличка Пантера экен. Ээктен кармаптыр, ээктен. Каштандын боюн Каштан бою 83 жарым. 83 жарым. Султангазиев. Бою 83. Күтө тургула, коё тургула, коё тургула. Веске түшсүн, коё тургула. Пантера 82. Салмагы 70. Могу салмагы 70. 70. Таштан 70. Таштан 70. Пантера бою, пантеранын бою. Пантеранын бою канча? 82. Пантера. Бою 82. Мухаммед байке даярдарыңыз, эки кочкор бар экен. Урай Нахунов де, Урай Макунов. 84 ровно эси, пантераныкы. Мына 80. Мухаммед байке, Урай Макунов. Урай Макунов дейт. Мухаммед. Тиштерин баштаган чоңураактар келип тиштерин ачып жардам коесуздарбы? Бул балдарга тиштерин баштап жардам коесуз, көрсөтүп койсун. Аттары жок экен. Тиштерин ачып жакшылап көрсөтүп койсоңор. Тигиники. Чатак деп кой. Чатак. Чатак, чатак. Куйруктарын көрсөтсөң, куйруктарын көрсөткүлө. Экинчиси узун деп кой. А, бирөө чатак, бирөө узун экен. Давай, апар тияка эмеге. Эске апарышып койсоң, жигиттер жетелешип койсоңуздарбы? Бирөөсү чатак, бирөөсү узун экен. Биринчи барганы узун болуп калды го дейм, э? Биринчи барганы узун болуп калды. Ыбрайым Акыров Мухаммед узун. Узундук боюнча эле. Могу жаш бала кыйын экен. Могу жаш бала кыйын экен. Байттан бери ар нерсе. 87 узундун бою. Узундун бою 87. 87 бою. Узундун Бери бою. киргиз. Беске апар, беске иним, беске апара кой. Чатактын бою канча болду? Узундун бою 77. 82 чатак. Бою 82. Калыбек баягы даярдана берсин, береке. Береке, кочкор. Чатак 5 сантиметрге кыска эми. Эси Салмагы көрөлүчү. 85, 5. Ами андан оор да, башка бурасың экен. 85 500. Жок, бүттү ошондо, э? Бейшеналы К. Береке атты кочкор менен. Бешеналы К. Береке. Андан кийин Айбек уулу Акылбек. Айбек уулу Акылбек бар. Супер, супер деген кочкор менен. Бу ким? Кол түштөр бүтөбү? Бу кимдей? Айбек уулунуку. Айбек уулу Акылбек супер. Супердин артын көрсөтчү. Экстрени көрдүңүздөрбү? Эй, жок, бул деген эме. Айбек уулу Акылбек. Супер. Бу эме кайда кетти? Бейшеналы. Береке кочкор. Кличка Береке жокпу? Следующий Бейшеналиев Таку. Сүйүнбек уулу Норус. Сүйүнбек уулу бар. Норус, андан Мамаев Улан. Süper 88. 88 süper. Кадыралиев Акылеспи? Сүйүнбек уулу. Сүйүнбек уулу Норус экен. 86. 86. Бою 88, салмагы 86. Муздап калыптыр. Вес 86. Береке жок болот, береке жок. Береке жок. 86. Ahles. Мамаев Улан. Хорошо. Кыдырбалиев Мамаев Улан. 82 Ахиллестин веси 82. Ахиллес 82. Дутый дейт. Кочкордун аты Дутый, брат. Дутый. Кадыралиев Кадырбердиев. Ахиллес чыкты. Чыкты. Кадыралиев Ахиллес чыкты. Анан Акишев Калтабек ат башы. 81. Dutuy 81. Калтабек. Evet. Ахилес, Кадыралиев, Кадырбердиев. 76. Тек Мамаев Уландыкы экен, эмеде турган. Дутыйдыкы 76. Кадырбердиев Ислам экен. Ахилес. Дутыйдыкы 76. Дутуйдуку 76 бою. Эме веси. Дутыйды бак жакшы. Ахилес. Ахилес Ислам. Ахилес. Ахилестин бою канча болду? Линияларын айтып түшпөйт, тимуровская линия. Айтып, сразу жүрүп айтып койсоң. Эмне айтып кетет? Кыйкырып атпайсыз атам, берекеле. Калиев Бершадалы, берекеле, кыйкырып атпайбы? 90 байке. Реально эле 90,5 болду. 90. 90 кочкордон үчөө болду. 90 бою. Ахилестин бою 90, веси Алыстан. 102. 79. Ахилестин веси 102 килограмм. 79. Малыш 79. Малыш 79. Жанагы Бершадалы Береке. Береке, келбейсиңер жанагы. Алыштын. Алыш. 74. 74. Береке, Береке, жанагы Береке. Эй, жоголуп кеткен Береке. Калаков Бейшеналы? А, Биялы. Биялы экен. Береке. Кочкор түгөлдүбү? Калаков Биялы экен. Коюштур да. О, Береке. Калаков Биялы. Солтабек чыктыбы ат башы? Ия. Ат башы Солтабек. Солтабек. Ооба. 84,5. Акитов, Акишов. Кайсы кочкор? 84,5. Алдыбы? Тишин бошоп калды. Береке, бою 84,5. Береке, бою 84,5. Веси. Солтон эки кочкор бар экен. 83 500. 83 500. Tamam. Шашпагыла эми, шашпагыла. Аз эле калды. Ниязулу Бактыбек аты. Аты жок. Солтанбек деген бир бар белең? Чыкты, чыкты. Кетти. Чыкты жанагы 74. Солтобек чыкты, чыкты. Акишев деген сен белең? Ким эле аттың? Солтобек, Солтонбек. Жылдызбек. Красавчик. Жылдызбек. Жылдызбек. Красавчик кетти Ростко. Ниязбек Бактыбек кетти. Жылдызбек экен. Кеттик, мен урап кодойм. Аббасы. Жаман жоон экен үчөө. Бул линия эмне баке? Бой 83,5. Жылдызбек Аббасы. Он бой 86. Красавчик 82 бою. Бир канак. Бир канак. Аккеме. Бой 86. Тишин көрөйлү дейт. Алдагы жипти кыска кармачы, бир тууган эме. Тишин көрсөт алдагы. Эми ач эми. Бою. 85 500. Эки тиш эмес. Козу сай элек да, түшө элек да. Түшкөн жок могу даже. Давай, давай, Бу жака түшкөндө билип чыгып кетти. Фамилия ким? Бир күн, 2 күндө жарат экен. Кочкордун атычы? Болду экен. Аты жок. Жок. Аты жок, аты жок. Сапарбек Балманбек, Алмаз. Сапарбек Балман. Жарышына бир эки күн калыптыр, тиш жарышыначы. Жону жестко ажыратып койду. Сапарбек Барма Алмаз. Бурганак. Аты жок. Аккеме эки кочкор. Малой деп атат, малой. Малой, малойдун бою. 92. 92 малой. 95 5 чыкты. 95. 95. Бою 95 Жылдызбектики. 92 малой. Э? Бою бунуку, бою. Бою 92, рекорд. Ой, Бул боюн айтып атат. Коюп тургулачы, иним. Сен алда микрофон берчи мага. Сен микрофондон көрө сенин үнүң жакшы болот. Ооба. Берип койчу. Алдыгы ошо эме 85, 95 болуп калды. Алды. Бул бою 92 болду. Бою. Бою. Бою 92. Бою 92 чыкты. Бурганак ак кемеден эки кочкор бар экен. Тишин көрсөтүп коебуз маркы алды менен. Жаныбек Алтынбек Айкөл. Кана. Сизый кочкор, сизый кочкор. Жаныбек Алтынбек Айкөл Узун. Багылыптыр, э? Көрдүк, көрдүк. Сизый. Баш көтөрүп койсун. Жаныбек Алтынбек Айкөл Узун. 77,5. Сизый 77,5. 100дөн өттүбү салмагы? 116. Опа, рекорд. Багып коюптур, э, байке. 116 чыкты. Кол чагып койгула 116га. Бир. Бурганак. 116 рекорд. 89. Мынанын бою 89. Бул да чоң кочкорлордун бири экен. Канча болду? 118 500. Опа, молодец. Кол чаап койгула, кол чаап койгула. Бул каяктан келген өзү? Жок, өз түбү. 80-нин чөбөрөсү. Алтынбек. Бияктан туулган. Короодон чыккан, өзүбүздүн короодон. 80-нин чөбөрөсү дейт. Ата 80 небереси болот экен да. 116. Алтынбек. Жаныбек Алтынбек Узун. 116 чыкты салмагы. Узун деген кочкор экен. Молодец. Узун экен. Небереси бул. Титандын баласы. Ба, сиз тарткан. А Титандын баласы болуш керек бул. Волчоктун небереси Титандын дебейсизби? баласы. Кара Балтаданбы? Мына Бектурсун байке кочкордук. Эй, тартпайсызбы эгиден? Эми өзүнө келе атат. Бул баягы Айбектен алдыңыздар да. 200 миң сомдук. 87 88. Айкөлдүн бою 88. Айбек байке мына Арал Кара Балта. Арыктаптыр бир аз, а? 110. Арыктап. Салмак 110. Айкөл 110. Ак башат Арал Айбек байке. Куюшка келген нарында. Сизди алды деп аткан. Бир Нарынга кет. 110 арыктаптыр. Мурун семиз болчу. 86. Бою 86. Титандын мыкты баласы деди. Тиякта алып атканда 117 чыкты. Эки тиштер даярдап берсеңиздер. А? Экөө эле калган го. Аябай Бөрү менен келечек калды. Тиякта Кара Балтадан 117 чыгып аткан, а? Оңдогондон кийинки. Эме? 110 500. Аскат, Аскат. Мамбетов. Боло берет качан болсо да. Мамбетов Аскат. Узун деген кочкор. Мамбетов Титандын баласы жакшымы? Бөрү. Айтам, мен көзүмүз кай жерде көргөнүм деп коем. Келечек. Боло берет. О. Буруй жаман көп го, бул жакта. Ше, буруй кой көппү? Бою 89,5 экен. Буру 89,5. Эки тиштен алып келе бергиле, буяка түшпөйсүңөр. Козуларды алып келе бергиле. Макс. Буру 89,5. Буру 89,5 Мурас. Буруйлар оор келет өзү. Орозобай БТР. Экөө эки кочкор экен, чыгарсаңар бери. Тиштерин көрсөтүп койгула. Буру 110. 87 500. О, машалла. 89,5 чыкты. Бул уйлар оор экен эй баары бир. 88. Акыркы кочкорбу? Бою канча чыкты мунун? 107 500. Бою 88 дейт. Эки тиш кочкорлор даярдана берсеңиздер, эки тиштер алып келгиле бул жака. Бат баттан, бат баттан. Келечектин беси 82. Келечек салмагы 82. Кара кооз кочкор. 75 го дейм. Жок. Буту жерде. 74,5, 75 экен. 75. 75 экен. Жок. 1-2 сантиметр бир ойнойт. Розабай. Ha, биринчи чыккан кочкор 85 чыкса керек десем, 85 чыкпады. Тет жактан четерек келе жатканда. БТР. БТР. Айткандан чыкка болду. Ошонун салмагын менен эме боюнда туп тура айтыптыр да. Эки тиштер даярдангыла. Кайыпкөз уулу Тимур, экинчи эки тиштер. 79 экен. Эки тиш. 79. Мына эки тиштер уже более чоң. Эки тиштер бергиле баттан. Опа. Кана акыркы кочкор. Эки тиштер. Салмагын көрөйлү. Ушуну менен козу кочкорлор бүттү буюрса. 2 500.